Assalamu алейкум достор. Барыңардын кутмандуу күнүңөр менен. Достор, бүгүн силер менен бир окуя бөлүшкүм келди да. Ал окуя менде бир 2009, 2010, 11, 12 жылдары жаш жигит болуп күчтүү болуп жүргөн. Өзүмдүн спорт залым бар болчу. Менин спорт залыма канча деген жаш балдар келди. 16, 17, 18 жаштагы балдар. Анан өзүмө жакын болгон инилер болду. Спорт зал бекер, өзүм менен кошо барам, тамак ашап берем. Кээ бирөөнү өзүмө бут кийим алсам, аларга кошо алып берчүм. Анан канчасын коргоп, разборкасына барып мушташып да жүрдүк да. Эми разборка бул өзүңдүн жашооңду рисковать этип атасың да. Бирок ошончо баланын арасынан башы Америкага чейин кетти да. Бирок бирөөсү да келип, Жанат байке, сиз биз кичекей кезде күчсүз, таанымал эмес кезде сиз мага ушундай жылуу мамиле кылып колдоо кылдыңыз эле деп бирөө да кол берген эмес да. Анан бирок кеп ал балдар жөнүндө эмес. Даже кээ бирөө тиш кайраганы да болду. Бирок кеп ал балдар жөнүндө эмес. Алардын жашоосу такыр мага уже кызыксыз да. Кеп бир кичинекей бала жөнүндө айтып кетким келди. 2011-12 жылдары ушу дос баланын залына барып машыгып жүрсөм, бир кичинекей кара тору бала, скромный, көп сүйлөгөн бала көзүмө көрүндү да, мындай бир генетикасы жакшы экен. Анан ал балага мен мынтип айттым да. Менде бир ишеним пайда болду да. Ал балага барып мынтип айттым. Сен өсөт турган баласың деп айткам да. Сенден бир демсе чыгат депчи. Сен аракет кыл, жакшы машык. Сен өсөт турган баласың деп бир жакшы жылуу сөзүмдү айткам. Анан ал бала машыгып көзгө көрүнүп өсүп баштады. Анан кандайдыр бир кийин съемкалар болсо, мен алга чалып айтчым. Ошол съемкага барып катышып кой. Келечекте сага кереги тиет, таанымал болсоң зыян тийбейт, пайдасы тийип калат деп. Анан ошол бала акыркы кездерде сүйлөшпөй, көрбөй кеттим да. Анан азыр ал бала чыны менен күчтүү, таанымал балдардын бири да. Кыргыздын чыгаан жигиттеринин бири. Анан ал менин көзүм жок жерде мен жөнүндө жакшы сөздөрдү айтат экен. Жанат байке, ошентип мен кичекей кезде, кичекей кезимде мага ишенип ушундай жылуу сөздөрүн айтып жүрчү. Сен өсөсүң, өсөт турган баласың деп айтып жүрчү депчи. Ошондой жылуу сөздөрүн укканда мындай көңүл жылыйт экен да. Анан жакында ал баланы өзү менен да көрүшүп калдым. Ал ини менен да көрүшүп калсам, келип учурашып, Жанат байке дейт. Билбейм дейт. Сиздин баягы айткан сөздөрүңүз дейт, жылуу сөздөрүңүз менин бээрим менен бээримде дейт. Эч убакта унутпайм дейт анычы. Ошол сөздөр мен үчүн мотивация болгон дейт ошол учурда депчи. Анан мен үчүн да андай күчтүү, таанымал адамдан жакшы сөз мен үчүн сыймык, мен үчүн честь да. Бул нерсе, бул жерден негизги эмне айтып кетким келди. Эгерде сен жакшылык кылсаң, же бир жакшы мамиле кылсаң, ага бир кандайдыр бир чоң нерсенин кереги жок экен. Жакшылыкты түшүнгөн адам үчүн кичекей деле нерсе жетиштүү экен. Кичекей жылуу сөз деле жетиштүү экен. Бир бакалашка суу деле жетиштүү экен да. А сенин баркыңды билбеген, жакшылыгыңды билбеген адам үчүн өмүрүңдү берсең да ал адам түшүнбөйт экен да. Мен чыны менен ошол иниге разы болдум. Мен үчүн ба жеткис сый болду алчы. Бесценный да, орусча айтканда, ба жеткис. Ошол күчтүү иничек, азыр чыны менен таанымал, күчтүү бала ал иничекчи, бирок учурунда кичикей жаш арык кара тору бала болчу. Достор, комментарийга калтырабыз. Ошол арык тору кичикей бала ким ал? Азыр чыны менен таанымал күчтүү жигиттердин бири. Лучший из лучших десем болот. Комментарийга калтырабыз. Ким тапкан болсо биздин дүкөнгө качанда бир келсеңер 10-15% скидка болот. Барыңарга ассаламу алейкум достор. Класс басып комментарийга калтыргыла сөзсүз достор. Ал жигит ким?